Алейкум, достор! Бизде дагы бир Юто 704 бар. Чыгарылган жылы 2016 бул тракторубуздун. Акчасын сразу айтып кетейин, 1 миллион 300 миң сом акчасы. Тракторубуз простой аппарат. Мынакей. Тракторубуз өтө таза трактор. Бул трактор жоон баллон, алды 11 2 24, аркасы 16 9 30. Компрессору жок. Ички салонуна келсек, ички салону ушундай көрүнүштө. Мынакей, бул жерлери таза. Эч кандай жарака, сварка, фарка болгон жерлери жок. Мынакей, рычагдары, печка бар. Ушундай, достор, чириктери жок, таза трактор. Аркы навескасы баспайт мунуку, 704түкү плавающий. Эките гидропар бар, мынакей. Аркасынан көрүнүшү. Баасы 1 миллион 300 миң сом, достор. Мынакей. Трактор издеген, 704 издегендер болсо, жөнөтүп койсоңуздар болот. Анан дагы бир нерсе, акция болуп атат. Бизде ушул жүгөрү селкадан бир үчтүк калды, достор. 220-230 миңден саткан бул селкаларды. Азыр ушуну акцияга коюп атамын. Маркору менен плюс мына. Маркору менен, маркордун цилиндри болот могул жерде. Цилиндр, шланга, плангалары менен комплект болот. Бунун баасы 200 миң сомго койдум, достор. Дагы аз-маз түшүп беремин. Алам дегендер болсо, мынакей, 60ка, 70ке жылат бул. Азыркы данный момент 60та турат. Могул жерге жылса 70 болот. Арткы дөңгөлөгү таш баллон, могул жерден көтөрүлүп түшүрүлөт. Коробкасы бир жерден болот, мынакей. Бул жерден мына жүгөрүнүкү болот, наркы жерден дарыныкы болот. Эки дөңгөлөктөн ход алат. Ушундай көрүнүштө ушул селкабызды бир үчтүк калды, ошон үчүн акцияга коюп атамын, 200 миң сом. Аз-маз кеми бар, достор, мынакей. Селка издегендер болсо, жөнөтүп койсоңуздар болот. Жана румдар бар. Мында дагы майда чүйдөлөр бар. Анан дагы бир нерсе, акция, азыр дагы көрсөтөм. Мындай оболондор бар, 600 литрлик, штанга, цилиндр менен көтөрүлөт. Мунун баасы 130 миңден. Жана турецкий бэушный мындай опрыскивателибиз бар, төрт поршень, бүт бар жогу иштейт, на ходу, мойдон, рабочий состояние, иштетилген, 600 литрлик. Бунун баасы 100 миң сом кылып койдум, достор. Мынакей, рабочий, штангасы 12 метр, мунун штангасы, охват 12 метр, 100 миң сом, достор. Мынакей, даяр, на ходу, сразу менен иштетип беремин. Жана 2 метрлик фрезерлер бар, чоң бычак, катогу менен 230 миң, без каток 200 миң сом. Молчилдер бар, 1,5 метрлик, бунун баасы 135 миң сом. Мынакей, достор, ушундай нерселер бар. Ала тургандар болсо, кайрылсаңыздар болот, наличийде. А мындай фрезерибиз бар, бул 100дөн өйдө тартат. Бунун баасы 600 миң сом. Бул артында катогу менен жана кулпунайларга, башка нерселерге эме кылып кетет, бугор кылып кетет. Мынакей, достор, ушул бир опрыскиватель бар, бэушный, ушу сатылат 100 миң сом. Бизден оонундай жаңы алган болчу, ордуна муну алып калганбыз, ушу 100 миңге сатабыз.